Bismillah, alhamdulillah, wa salatu wa salamu ala rasulillah, ma ba'da. Assalamu alaikum, rahmatullahi wa barakatuh, hurmatly dostlar. Sabaqtar ustulan jin jana şeytanlar alamı, ötülüçü masale, jinlerden qorgonuuchu, tosuluuchu joldor. Ошол маселеде Kur'an maselesine келгенбиз. Kur'andын таасири, Kur'andын орду, шайтандарга зыян берүүдө, алардан тосулууда, жана Kur'andын ичиндеги кайсы сүрөлөр жалпысынан Kur'an айтканбыз. Бардык Kur'an шайтандарга болгон тосулууда, коргонууда мааниге, андан соң кайсы сүрөлөр өзгөчө бир өзгөчөлүккө таандык десек, ошондо биринчи биз Фатиха сүрөсүн айтып кеттик. Демек Фатиха сүрөсү рукия болуп эсептелет, албетте. Рукия жана кандай гана оорулар болбосун баарына таасир этет дедик. Бүт бардык ооруларына өзгөчө ошол жин оорусуна да таасир өтө күчтүү. Бүгүнкү өтүрүүчү ошо өзгөчө Кур'андагы сүрөлөрдөн бул Бакара сүрөсү. Бакара сүрөсү. Имам Муслим риваят кылган хадисте Абу Хурайра радиаллаху анхудан келет хадис. Пайгамбарыбыз саллаллаху алейхи ва саллям айтат: "Үйүңөрдү кабырларга айлантпагыла" дейт. Шайтан кайсы үйдө Бакара сүрөсү окула турган болсо, ошол үйдөн качат. Качат дейт. Демек, үйлөрдү кабырга айлантпагыла деген маселе, ошол кабыр сымал кылып, ал жерде же зикир жок, же Аллахка моюн суну ибадаттар жок кылбагыла дейт. Тескерисинче, эгерде үйдө, кайсы үйдө ибадаттар көп болсо, ошончолук ошол үй нурданат. Жана ошол үй берекелүү болот, ошол үйдө жакшылык көп болот. Ошол үй тургундарына кенен болуп берет. Жада калса ошол эгерде ошол үй өзүнөн өзү таар үй болсо, көлөм маселесинде, эгерде Кур'ан ибадаттар боло турган болсо, ошол Кур'андын берекеси менен, ибадаттардын берекеси менен ошол үй тургундарга кенен болуп берет. Көкүрөктөрү кенен болот деген сөз. Таарый беришпейт. Жана шайтандардан тосук болот. Ошол үйгө шайтандар келбейт деген сөз. Жана ошол үйдө периштелер конуп, периштелер келип, ошол үйгө ошол үйдү корушат жана ошол үйдө болушат дайыма. Жана эгерде Кур'ан окулбаса, намаздар окулбаса, анда ал үй албетте жакшылык аз болот ал үйдө. Жана береке аз болот. Жана ошол үй тургундарына таар болот. Канча көлөм өлчөмүндөгү үй чоң болбосун, ошол тургундардын көкүрөктөрү кысылгандан таарыйт ошол жер. Ошол эгер ибадат жок болсо. Бөлөк хадисте пайгамбарыбыз айткан, үйүңөрдө намаздан окуп тургула деген. Намаз үйдө окуш керек албетте. Жана үйүңөрдү кабырга айлантпагыла деген. Себеп дегенде кабырда, мүрзөлөрдө намаз окулбайт. Ошол үйдө окулбаган, эгер үйдө намаз окулбаса, анда кабырга окшош болот деген маселе. Ошон үчүн намаздагы, Кур'андагы бүт баары тең ошол үйдүн акыбалына таасир этет деген сөз. Бөлөк хадисте Имам Муслим риваят кылган хадисте Абу Умама аль-Бахили радиаллаху анхудан айтат: Абу Умама, мен пайгамбарыбыздын мындай деген уктум. Кур'ан окугула. Кур'ан окууга буйруп атат пайгамбарыбыз, жолдоп атат. Себеп дегенде ошол окулган Кур'ан кыямат күнү ошол окугандарга шафаат кылат дейт. Ким Кур'ан окуй турган болсо бул дүйнөдө, албетте Кур'анга амал кылган акыбалда, ой жүгүрткөн акыбалда, түшүнгөн акыбалда, албетте ошол окулган Кур'ан кыямат күнү окугандарга шафаат кылат. Аллахтын астында болушат деген сөз. Андан кийин айтат пайгамбарыбыз, эки нурданылган сүрөнү окугула дейт. Бакара жана Али Имран. Экөө себеп дегенде кыямат күнү эки чоң булут сымал болуп келет дейт. Эки чоң булут сымал. Же
эки чоң бир көлөкө сымал болуп келишет дейт. Же эки чоң топ куштардай болуп келет дейт. Бири-бирине жанагы канаттарын жайып, ошол канаттардын жайылуусунан жылчык жок болгон акыбалда, ошол көлөкө кылган акыбалда эки чоң чымчыктардан болгон ошол эки топ чымчык келет дейт. Ошолор дейт, ошол Куран окугандарга, ошол Бакара сүрөсү менен Али Имранды окугандарга шафаат кылып Аллахтын астында болушат дейт. Ошол кыямат күнү адам баласы сүйлөй албай алган акыбалда, ошол кыяматтын кыйынчылыгынан, коркконунан тили чыкпай алган акыбалда, ошол Куран жалпысынан жана өзгөчө ошол эки сүрө, ошол окугандарга, ошол сүрөлөргө, Куранга амал кылгандарга, жашоосун кыскасы Куран менен байланыштыргандарга Аллахтын астында болушат булар. Болушканда ошол Аллахтын астында тозокко кирбештигин сурашат ошолордун. Бейишке кириштигин сурашат. Эгер бейишке киргендер болсо, алардын даражаларын көтөргөндү сурайт Аллахтан ошол сүрөлөр. Мындайча айтканда, ошо Куран жана ошол сүрөлөр кантип сурайт десе, кыямат күнү Аллах Таала буларга түспөл шекил берет. Албетте. Кандай кыямат күнү адамдардын амалдарына түспөл шекил жана салмак бергендей. Таразага тартылыш үчүн. Бул дүйнөдө амалдар көрүнбөйт. Бул дүйнөдө Куран аяттар бизге ушул акыбалда көрүнөт. Бирок кыямат күнү баары түспөлгө, сүрөткө, шекилге салмак ээ болот. Себептигине Аллах Таала кудуреттүү зат, ошол нерсени, ошол мүмкүнчүлүктү берет. Жана ошолор, ошол Куран, ошол аяттар, ошол ибадаттар ошол жасаган кишилерге болушуп шафаат кылышат. Андан кийин пайгамбарыбыз айтат, Бакара сүрөсүн окугула дейт. Себеп дегенде аны алуу дейт, береке болот дейт. Алуу дегенде ошону окуу, түшүнүү, ой жүгүртүү, жашооңо киргизүү деген мааниде. Ошол нерсени кылсаң береке болот дейт. Ал эми аны таштоо, ошол нерселерди таштоо, бул жоготуу болот дейт. Жоготуу болот дейт. Жана аль-батола, ошол Бакарага алы жетпейт дейт. Бакарага алы жетпейт дейт. Аль-батола дегенди алымдар айтышкан, батола деген ас-сахара деген сыйкырчылар деген сөз. Мындайча айтканда, Бакара сүрөсүнү ким окуй турган болсо, же кайсы үйдө окула турган болсо, сыйкырчылардын сыйкыры таасир этип күчкө ээ болбойт деген сөз. Бул жок кылып. Хадиске көңүл бурсак, пайгамбарыбыз окугула деп ар бир жерде айтат. Жалпысынан биринчиден Куранды окугула деп Куранга буйруп атат. Экинчиден эки сүрөнүн өзгөчөлүгүн баса белгилеп, ал өкөнү окугула деп атат. Жана үчүнчү, өкөнүн кайсынысы абзелирээк десе, Аль-Бакара сүрөсүн окугула дейт. Себеп дегенде, ким ал сүрөнү окуй турганса береке болот дейт. Ким таштай турган болсо жогот болот. Жана сыйкырчылардын алы жетпейт дейт. Бул Бакара сүрөсүнө тиешелүү аяттар жана артыкчылыктары, жакшылыктары. Эмки сабакта буга тиешелүү болгон дагы маселелерди өтөбүз Аль-Бакара сүрөсүнө. Жана бүгүнкү өтүлүүчү дуа маселесиндеги пайгамбарыбызга арналган ошол салават маселеси болуп келаткан. Кайсы жерлерде шариатталган салават айтууну дегенбиз. Жана ошол менен бүтүрдүк. Жана бүгүнкү айта турган нерсе жалпысынан кайсы жерде болбосун, качан болбосун, дайыма пайгамбарыбызга салават айтып жүрүш керек. Канча көп болсо ошончо жакшы. Биз канча хадисте өттүк. Бөлөк хадисте келет. Имам Ат-Табарони риваят кылат. Абу Бурда ибн Нияр радиаллаху анхудан ал айтат, пайгамбарыбыз мындай деген уккам дейт. Кимде ким мага, менин үммөтүмөн кайсы пенде болбосун дейт,
maga egerde çin жүрөгү менен салават айтса дейт, анда Аллах Таала ошол айткан салаватынын себеби менен өзүнө 10 салават жана салам айтат дейт. Жана 10 жакшы ишти жасады деп жазат дейт. Жана 10 даражага көтөрөт дейт. Жана 10 жамандыгын, күнөөсүн өчүрөт дейт. Пайгамбарыбызга салават айтуунун берекеси ушул нерселер Аллах Таала кабар берип атат. Күнөөңдө кечирилет, жакшы иште жасайсың, өзүңө дагы салават салам айтылат Аллах тарабынан. Жана даражаң дагы көтөрүлөт Аллахтын астында. Аллах Таала дайыма бизди пайгамбарыбызга салават айткан пенделерден кылсын, пайгамбарыбызды пайгамбарын жакшы көргөн пенделерден кылсын, пайгамбардын саллаллаху алейхи вассалам жолун ийизме-ийиз жолдогон пенделерден кылсын. Кайсы жерде болбосун, кайсы акыбалда болбосун, бизге салават айтууну илхом кылып турсун. Жана тилибиз салават айтуудан чарчабасын биздин. Жана жин жана шайтандардын зыянынан бизди сактасын. Сыйкырчылардын сыйкырынан, көрө албастардын көрө албастыгынан, көз арткандардын көзүнөн сактасын бизди. Жана ошол сабактарыбызды ихластуу, берекелүү жана дайымдуу кылсын. Субханакаллахумма ва бихамдик, ашхаду ан ла илаха илля анта, астагфирука ва атубу илейк. Görüşkönçe saq salamat bolуңуздар. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuhu.